Мэриялардын кызматкерлери менен биргеликте чак түштө, мынакей күн ысыкта автобуска алып барып отургузуп көрөлүк. Чындап эле кандай биздин карапайым эл кыйналып атканын сиздер да көрүңүздөр. Бишкек шаарынын тургундары кайрылып жатышат да. Мынакей, азыркы күн ысыгына байланыштуу өзү негизи коомдук транспортто эс учун жоготкон жарандарыбыздын саны күчөп атат да. Ошондон улам мен кайрылат элем: урматтуу вице мэр, урматтуу төрага, ушул маселени да өз көзөмөлүңүздөргө алсаңыздар деген. Эмнеге дегенде, мынакей, өзү негизи сунуш да: мамлекетке өзү бир кичинекей оокат алаардын алдында техзадание жазылып, анан ошол техзадание негизинде анан кийин тендер менен болобу же болбосо грант менен болуп алынып келинет да. Анан кандайдыр бир түшүнүксүз жагдайлар менен ошо алынып келген автобустарда бизде кондиционерлер жок экен. Азыр бизде баарыбызда маалым бар да, мэрия дагыдан кайрадан азыр автобус алышат деген. Ошого сиздерден суранат элем, техзаданияга.